Бүгүнкү болуп аткан иш чаранын максаты бул «Элим үчүн кол сунам» деген биздин Балыкчы шаарынын жаштарынын демилгеси менен, мэриянын колдоосу менен ушундай марафон өткөрүп жатабыз. Бул марафондун максаты Балыкчы шаарыбызга ушу компьютерный томография алып алалы деген максатта өткөрүп жатабыз. Эми мен ушу Ысык Көл областы, Нарын областындагы патриот байке эжелерди, кайрымдуулукту жакшы көргөн элдерибизге кайрылат элем. Ушу кайдыгер карабастан, ушу Балыкчы шаарыбызга, ушу Балыкчы шаарыбызды айтып коет ушу тогуз жолдун томунда деп. Анан ушу Балыкчы шаарыбызга ушу компьютерный томография орнотуп ала турган болсок, ушу Нарын областында элдерге, Ысык Көл областындагы элдерибизге көптөгөн пайда алып келет деген ишеничибиз бар. Анан бул компьютерный томография бизге өтө керек, зарыл нерсе. Себеби бул, орусча айтканда, раннее диагностирование кылып, эгер ар кандай ооруларды алдын ала билүүгө жана чоң жардамы тиет. Жана бул биздин ала турган компьютерный томографиябыз коммерческий характер эмес, бул социальный болот, потому что жөнөкөй кээ бир жарандарыбыздын ага түшкөнгө шарты жок. Биз ошону жеңилдетип берели деп атабыз, биринчиден. Экинчиден, Ысык Көл, Нарын областынын баары тең Бишкекке барганга мажбур, а биз болсо ошону Балыкчыга коюп, ошону жеңилдетип берели деп атабыз. Бул, кудай буюрса, инициативаны биз кылганбыз, бирок биякта элдин колдоосу менен мэрия, баардыгыбыз бир аракет кылып иштеп атабыз. Кудай буюрса, алабыз деп ойлойбуз. Буюрса, биргеликте коюп, буну ишти аягына чыгарып, жакшы жакшылыктарга кызмат кылат деп ойлойм. Байкап көрсөң жакшылап, дүйнөдөн алыстап жакындадык, билсең, Кудайга. Бул күндөр да өтөттүр, бул учурда тууган кететтир. Көйгөйлөр көл болсо, кайгыбыз түшкөн демектир. Сапардан, катардан чыкпаганың азыр керекпи? Кутмандуу күнүңүздөр менен, урматтуу шаарыбыздын тургундары жана коноктору! Добрый день, уважаемые жители и гости нашего города. Бүгүн шаарыбызда жакшы жөрөлгө болгону турат, анткени Балыкчы шаарынын жаштарынын демилгеси жана Балыкчы шаарынын мэриясынын колдоосу менен шаардын саламаттыгын сактоо тармагына жана элдин саламаттыгына кам көрүү максатында шаар үчүн компьютердик томографиялык аппарат алынганы турат. Демилгени кыргыз элинин жашоосуна кайдыгер карабаган мекенчил атуулдарынын күчү менен марафондун негизги максатына жетебиз деген терең ишеничтебиз. «Элим үчүн кол сунам» марафонунун эсеп кассасына акчалар которулуп баштаган. Ошондой эле Балыкчы шаарынын мекеме, ишканалары дагы бир күндүк маяналарын өз ыктыярлары менен которуп беришкен. Алардын катарын Америка Кошмо Штаттарында эмгектенип жүргөн мекендештерибиз да толукташкан. Америка Кошмо Штаттарындагы мекендештер 2500 АКШ доллары, Асанов Рустам Кубатбекович 1000 АКШ долларын, Арнабек уулу Азамат 1000 АКШ долларын, Орозбеков Беккелди 1000 АКШ долларын, Азат Жансеркеев 2000 сом, Исаев Мирлан Конокбаевич 100 АКШ доллары, Каржы министрлигинин Балыкчы шаарындагы башкармалыгы 7200 сом, Балыкчы шаардык маданият бөлүмү 16 106 сом, Балыкчы шаарынын мэриясы, жергиликтүү салык кызматы, шаардык кеңештин. Муниципалдык менчик башкармалыгынын аппарат кызматкерлери 35 800 сом которушкан. Саламатсыздарбы, урматтуу кыргыз эли, урматтуу Балыкчы шаарынын тургундары жана коноктору! Баардыгыңыздарды бүгүнкү майрамыңыздар менен чын жүрөктөн куттуктайбыз. Майрам деп атканыбыздын себеби, өзүңүздөр билгендей, ушу жаштардын демилгеси менен, мэриянын колдоосу менен бүгүн «Элим үчүн кол сунам» аттуу кайрымдуулук марафону өтүп жатат. Бул марафондун максаты ушу биздин Балыкчы шаарыбызга компьютерный томография сатып алуу болуп эсептелет. Ошол жарандарыбыз, айта кетсек, Балыкчы шаарынын тургундары, Америкада жашаган, Россияда жашаган тургундарыбыз дагы бизге келип, өз жардамдарын берип кетти. Андан сырткары, ушу Балыкчы шаарыбызда жашаган активисттерибиз, биздин кайдыгер карабаган жарандарыбыз, баары тең ошо бир жеңден кол, бир баштан, бир жакадан баш чыгарып, баарыбыз биргеликте ошол илдет менен күрөшүп келе жатабыз. Мына бүгүнкү марафондун максаты дагы ушул болду. Баарыбыз биргеликте, бул жерде эч кандай бир бирөөнүн атын чыгарыш же болбосо бир кандайдыр бир саясат жок. Баарыбыз ушу эл үчүн, биздин Балыкчы шаарыбыз үчүн ушу томографиябызды алып берели деп жатабыз. Мына биз дагы ушул бүгүнкү уюштурулуп аткан марафонго дагы өз салымыбызды кошолу деп келдик. Анан, албетте, ушул марафонду уюштуруп аткан Азамат Арнебек уулу агабыздын өзүнө жана ошондой эле жалпы командасына ыраазычылык билдиребиз. Ушул мына элге керектүү компьютерлик томографиялык аппарат алынып аткан экен. Ушул ар бир марафонго келген жалпы кыргыз элине ыраазычылык билдиребиз. Жерибизде ар дайым тынччылык болсун, бар болуңуздар. Урматтуу балыкчылыктар, урматтуу биздин Кыргызстан жаштары, ушундай жаштарды биз ушундай көтөрүп аткан биз сыймыктанабыз. Могуреги биз деген мына сакалдуу кишилер ушундай балдарды колдойлу, баарыбыз колдойлу. Урматтуу балыкчылыктар, урматтуу нарындыктар, ушу балдар көтөрүп атат, ушуну жанагы томографиядан ушуларды алып берип атат. Анан ушул марафонго биздин жамаат дагы четте калбай, өзүнүн бир күндүк айлык маянасын чогултуп алып келип кошуп отурабыз, 35 000 сом өлчөмүндө. Ар дайым элибизде, жерибизде ынтымак болсун. Пандемия убагында көрсөттү адамга адам керектигин. Ошон үчүн деген баардыгыбыз бир жакадан баш чыгарып, бир жеңден кол чыгарып, ырыс алды ынтымак дегендей, баарыбыз ушундай көп түкүрсө көл болот дегендей, ушундай иш чарага келип салымыбызды кошсок, буюрса, шаарыбыз үчүн ушул аппаратураны алсак, шаардын элине жакшы жардамы тиет. Дагы бир жолу уюштуруучулар, Балыкчы шаарынын жаштарына терең ыраазычылык билдиребиз, Балыкчы шаарынын мэриясына ыраазычылык билдиребиз. Ар дайым касиеттүү элибизде, кадырман элибизде, касиеттүү жерибизде ынтымак болсун, ырашкерлик болсун, экономикабыз гүлдөп өсүп, жакшылыктарда алгалай берели.